Андан кийинки маселе, Кыргызстандагы мусулман коомчулугунда бар маселе: экинчи аял, үчүнчү аял бекитип алгандар толтура. Анан алгандан кийин байбичелерди карабай койгондор же бекитип алып, байбиче билип калса, токолдорго талак берип койгондор андан дагы толтура. Байкуш экинчи аялдар, карындаштарыбыз, кыздарыбыздын баардыгы бекинип, ойношторундай бекинип жашашат. Мына ошол нерсе жакшы эмес. Кээ бир учурда кечки аякта жүрөт дагы, буларга келип күндүзү же колу тиет, же колу тийбейт, ошентип отуруп аларга зулумдук кетирет. Ошол аялдардын күнүн, убактысын тең бөлбөй, бирин бекитип, башкага билдирбей жашаган, мына ушул да, урматтуу бир туугандарым, күнөө. Эгерде бир адам эркекмин, аткара мусулманчылык десе, анда ачыкка чыксын, ошону айтсын, ошол байбичесин көндүрсүн, ошого аракет кылсын. Экинчи аялды бекитип, аны башка жака алып бара албастан, ал эрге тийгенин айта албастан бекинип жүргөндөгүсү, бул жакшы эмес. Анткени адамул адли фил муашара, адли, аялдарга жубайлык мамиле кылууда адилеттүү болбой коюу, мына ушул дагы жакшылык алып барбай турган, күнөө боло турган маселе. Айша энекебиз айтат: "Кана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам яксиму линисаихи". Пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн аялдарына күндөрүн бөлүп берет эле, айтат эле: "Аллахума хаза касми фима амлик, фала талумни фима тамлик ва амлик". О Аллах Таала, мен аялдарыма убактымы тең бөлүп бердим, бул менин колумдагы нерсе. Бирок аялдарыма боло турган сүйүү менин колумда эмес экен, аны тең бөлүп бере албадым. Бир аялын көбүрөөк сүйөт, бирин азыраак сүйөт. Бирок азыраак сүйгөн сен жамансың деп айтпайт, бул жүрөккө мен башкарып бере албайм. Бирок мен колуман келген нерсе ырыскыны, нафаканы, убакытты тең бөлүп берем деп, тең бөлүп берет эле. А биздики андай эмес: жүрөгү оонгонго нафакасы дагы ооп кетет дагы, жакшы көргөн катыны карап жете эле, ошого жүрө берет дагы, берки катыны калып кете берет. Мына ушул нерсе шариятка туура келбеген маселе. Азирети Абу Хурайра айтат: "Ман канат лаху имраатани фамала ила ихдахума жаа яумал киямати ва шиккуху маил". Кимдин эки аял болуп туруп, эки аялдын бирине ооп, ошого көбүрөөк тарта турган болсо, кыяматка барганда бул адам кыйшык келет дейт. Кыяматка барганда элдер түз келатса, ушу бир жака кыйшайган бойдон ушинтип келет дейт. Башка бир хадисте, эгерде бир адам эки же үч аял ала турган болсо, адилеттүүлүк кылбаса, канча аял алса, ошончо бөлүккө темир ара менен араланып бөлүнөт дейт. Эмнеге темир ара десе, жөн жыгач ара чоң чоң болуп тезирээк бүтөт, темир ара тытып жүрүп аралайт. Мунун азабы ошончолук деңгээл. Өзү темир ара өзү, андан мурда жыгач ара өзү кыйыныраак, а буга ага темир ара менен ушинтип араланат деп пайгамбарыбыз алейхисалам ушинтип айтты. Андан кийинки маселе: талак сөзүн көбүрөөк иштеткенден өтө этият болуш керек. Анткени, урматтуу бир тууганым, талак маселесин биз маселени чече турган биринчи маселе кылып алдык. Зорго иштеп келесиң, Орусияга барасың, орустун көчөсүн шыпырасың, пул таап келесиң, аял аласың, бир күн жиниңе тийип, дароо талак бер, ошо менен баардыгын көчөгө таштап коесуң. Ошол нерсе, урматтуу бир тууганым, жакшы эмес болуп эсептелет. Талак деген сөз бул туура уруксат берилген, бирок халал болгон нерселердин ичинен Аллахтын ачуусун келтире турган ушундай бир нерсе. Абгазул халал, халалдардын ичинен. Халал дегени бул важип, парз деген эмес, уруксат берилген, анткени ансыз болбой турган маселе. Бирок Аллахтын ачуусун келтире турган нерсе мына ушул маселе. Кудай Таалам ушул нерсени, урматтуу бир туугандарым, сактасын деп дуба кылабыз. Балдарга айтыш керек, башкаларга айтыш керек: канча ачууң келсе дагы талак бербе деш керек. Анткени бир ооз кеп айтылынат, айтылгандан кайра кайтылбай кала турган жагдай көп болуп калат. Балдар жетим калат, аял жесир калат, эркек катын жок калат, баардыгы көчөдө калып калат. Ошон үчүн талак бере турган ачууң келип калса дагы, эртеңкиге калтыр, эртең багымдаттан кийин де, багымдатка чейин көп нерсе болот, ошентип ал нерсе эстен чыгып калат. Ошондуктан балдарга, жаштарга айтышыбыз керек: талакты оозуңа алба. Ушундай сени өлтүрө турган болуп, бычак такап турганын дагы көрүп кала турган болсоң, талак айтпа сразу ачууң келгенде. Анткени абал бөлөк болушу мүмкүн, балким сенин мойнуңа кара курт келип жабышып аткандан, ошону өлтүрөм деп бычак менен түртүп аткандыр же башка бир нерсе болгондур, ал сени өлтүрөм деген эместир. Сен ойгонуп кетсең, бычак такап сое турган болбосо дагы, талагыңды айтпагының бир күнгө калтыр, эртеси маселе чечилип калат, талак берилбей калат. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, ушул маселеге эмне өтө этият болушубуз керек. Кудай Таалам баарыбызды, урматтуу бир туугандарым, шерменде кылбасын.